düğümler açar. Ve kendi koyarına alt böyle. Adama. Ben taşma atıp adı bekliyorum. Mekanımda korkuğa alt böyle. 6 yaşından ile mekanımda korkuğa üçün ant bergen bul böböktör Tacikistan menen çekteşken Çoğuntala aylında yaşat. 23 fevral ata mekanımda korkuçlar gününe karata. Baldar bakşasındağı konkursa katışıp atenelerine öz önürlerini körgözüşüdü. Конкурстагы оюн зооктор менен бирге балдарды патриоттуулукка үндөп жатабыз дешет уюштуруучулар. Бул конкурстун максаты балдарды мекенди, элди, жерди сүйүүгө тарбиялоо, анын патриоттуулукка тарбияланышат балдар. Спорттук оюндарды уюштурдук мында. Балдар шандагайлыкка жана өзүнө тыкан алып жүрүүгө, сергек жашоого балдар тарбияланат. Мекенди коргоо милдети шандагайлык жана чыйрактыкты талап кылат. Мындан улам бөбөктөрдү жаштайынан спортко үндөп, бул жаатта ар кандай таймаштарга катыштырышууда. Конкурстун шарттарына ылайык бала бакчасынын тарбиялануучулары да бири-бири менен күч сынашты. Бүгүн келечек балдар бакчасында кичинекей сакчы деген конкурсту өткөрүп жатабыз. Биз ушул бакчадагы балдарды ата мекенди коргоого, сыйлоого, урматтоого, анан сергек жашоо образын үйрөтүүгө тарбиялоо негизинде өзүбүздүн иш-чарабыз бар эле, ошого ушул конкурсту өткөрдүк. Жаштайынан мекенди коргоого тарбияланган балдар аскерге чакырылганда да ыйык милдетти татыктуу аткарууга умтулушат. Ата мекенин көздүн карегинде сактоо негизги милдетим деп билген катардагы жоокер Мансур Мансуров 20-23 аскер бөлүгүндө 5 айдан бери кызмат өтөп келет. Татар улутунан болгонуна карабай, кыргыз жерин сактоого дайым даяр экенин билдирди. Баткен областынын Сүлүктү шаарынын тургуну болом. Улутум татар. Ошо кызмат кылганыма 5 ай болуп калды. Келгенде 12 сентябрь ошо жети батыр отрядына түшкөнбүз. Бияка келип мына жашоого үйрөнүп атабыз. Бүт баардыгы өзүнүн тартиби менен болуп атат. Сабактарды окуйбуз. Күндөн күнгө ошо күчүрмөн даярдык боюнча өнүгүп атабыз. Өзүбүздүн дене тарбия боюнча даярдыгыбызды өнүктүрүп атабыз. 23 февраль Кыргызстан эгемендүүлүктү алганга чейин Советтик армиянын күнү катары майрамдалып келген. Союз утурагандан соң бул күн ата мекенди коргоочулар күнү деп өзгөртүлүп, Кыргызстанда жыл сайын белгиленүүдө. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү. Жене, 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 тез, тез.